Таш Кудук айылындагы Мамыт уулу Абдрахман атындагы орто мектебинде жыйындар залы жана ошондой эле балдар ойной турчу газон ачылып, мына бүгүн кош майрам болуп жаткан учуру. Кененирээк сиздер менен мен, Тунук Вахит кызы, тааныштырам. Ачып коюшпайт. Өтө кубанычтуу күн болуп атат. Кош майрам деп койсом да жаңылышпаймын, анткени биздин кичинекей ушу айылыбызда эки чоң объект ачылды. Бүгүнкү болуп аткан сүйүнүч баарыбызга жуксун деп турабыз, баарыбыз тең сүйүнүп отурабыз, анткени көп жылдардан бери деги эле бул мектебибизде атайын салынган мектеп жок да. Эгер союз мезгилинде деп коелу эми, ошол детсадка ылайыкталган курулуш болчу экен. Кандай гана шарттар болбосун, биз ушу өзүбүздүн аркалаган кызматыбыздын аягына чыгабыз деп эмгек кылып атабыз. Биздин акебиз Жаманкулов Азамат байкебиз газон салып берип атат бизге. Бул негизи баягы айылдын ынтымагы болчу. Көпчүлүгүн баягы мындай айтканда, биз баягы сыртын тургузсак, ички бөлүгү газонун ушу Азамат акенин жардамы менен турду. Биздин газондун ачылышы Жакышев Руслан байкенин атынан коюлду. Кандай болуп атам, тирүү адам болгонун? А жок, ошо тирүү адам болгондо баягы биздин айылдын мыкты акелерибиздин бири. Анан баягы кимдин канчалык салым кошконун биз билбейбиз, бирок ошо эми баягы элдин ынтымагы, өздөрүң келип кошумчасын кошту. Бизге марафон уюштуруп берип аткан шаардан, айылдан ошолорго рахмат. Ушундай жакшылыктын үстүндө силерден үмүт эткенибиз ушул, силер аман болуп, ден соолук, Талас эли үчүн, кыргыз эли үчүн дайыма иштегиле, ак эмгек кылгыла. Өмүрү узун болсун, бактылуу балдар. Рахмат. Ишенин эң мыкты балдар.